Мамлекеттик сыйлыктар сиздерге дем жана кийинки муун өкүлдөрүнө мекенге ак кызмат кылуунун мыкты өрнөгү болсун деп белгиледи президент Садыр Жапаров мамлекеттик сыйлыктарды салтанаттуу тапшыруу аземинде. Өлкө башчы быйыл Кыргызстан эгемендиктин 30 жылдыгын белгилеп жатканын, ал үчүн бул чоң сыймык, ошону менен бирге чоң жоопкерчилик экенин белгиледи. Президент Тээбайыртан Айкөл Манас бабабыз чачылганды жыйып, үзүлгөндү улап отуруп, 40 уруу кыргыз элине бир катар улут өкүлдөрүн кошуп, улуу журт түзгөн. Ошол улуу журтту Барсбек каган, орто кылымдардагы Курманбек, Эр табылды, Эр Солтоной сындуу эл баккан бабаларыбыз, кечээки эле тарыхтагы Ормон хан, кийинки Алымбек датка, Байтик баатырлар көздүн карагиндей, ыйык тумарындай кылып бири бирине өткөрүп келишти. Мамлекет башчысы коомдук саясий, социалдык экономикалык, маданий интеллектуалдык өзгөрүүлөр менен өнүгүүнүн сап башында турган Жусуп Абдрахманов менен Ахматбек Сүйүмбаевдин кылымга тете эрдиктерин баалоо чоң сыймык экенин белгиледи. Айтымында мамлекетибиздин алдында сиңирген көөнөрбүз эмгеги үчүн мамлекеттик ишмерлери Жусуп Абдрахманов менен Ахматбек Сүйүмбаевке Кыргыз Республикасынын баатыры эң жогорку артыкчылык даражасын ыйгаруу өтө маанилүү тарыхый окуя. Ошондой эле президент коронавирус инфекциясына каршы күрөшүүдө алдыңкы катарда болуп, күн түн дебей бейтаптарды ажалдан арачалап калган медицина кызматкерлеринин кесипкөйлүүлүгүн жогору баалады. Мамлекет башчысы белгилегендей, пандемия учурунда кыргызстандыктар жаш курагы, кызматы жана абалына карабай өз биримдигин көрсөтүштү. Президент медицина тармагына көңүл буруу жаатындагы иштерди токтоосуз колго алуу боюнча жарлыктарга кол койгонун айтып, улуттун саламаттыгына, демек өлкөнүн саламаттыгына түздөн түз тиешеси бар саламаттык сактоо тармагынын өкүлдөрүн колдоо саясатын жүргүзүү зарылдыгынын маанисин белгилеп, бүгүнкү иш чараны мисал келтирди. Аны менен бирге мамлекет башчысы салтанаттуу иш чарадагы өлкөнүн социалдык экономикалык интеллектуалдык дараметин өнүктүрүүгө илим билим тармагына улуттуу салым кошкон, кесиптик ишиндеги зор жетишкендиктери менен айырмаланган мекендештерибизди белгиледи. Бул инсандар айыл чарбасында, жол тармагында, спорт мектептеринде, жеке ишкерликте талбай иштеп, таман акы, маңдай тер менен ак кызмат кылып келе жатышат. Ошону менен катар Садыр Жапаров мекендештерибиздин адам укуктары, эркиндиктери жаатындагы жетишкендиктерин белгиледи. Мамлекет башчысынын жарлыгы менен Кыргызстандын социалдык, экономикалык, интеллектуалдык жана маданий дараметин өнүктүрүүгө кошкон олуттуу салымы, кесиптик ишиндеги зор жетишкендиктери, көп жылдык жемиштүү эмгеги үчүн Кыргыз Республикасынын эгемендүүлүгүнүн 30 жылдыгына байланыштуу, ошондой эле башка жетишкендиктери менен айырмаланган 189 адам сыйланды. Мамлекеттик сыйлыкка татыган мекендештерибиздин катарын бүгүн билим берүү тармагында, мектептерде алгылыктуу иштери менен өзгөчөлөнгөн инсандар да толуктап олтурушат. Дүйнө өлкөлөрү билим берүүгө, илимге орчундуу көңүл буруу менен өнүгүп жаткан маалда жаш муундарга билим берүү милдетин аркалаган ага эжелерибиздин орду бүгүнкү күндө өзгөчө маанилүү. Билим берүү, илим жаатында эл аралык олимпиадаларга катышып, байгелүү орундарды алып жаткан балдар, кыздарыбыз дал ушул тармакта талбай эмгектенгендердин берип жаткан жемиштери экени дагы шек жок. Билим берүү менен катар илим жаатында дагы жетишкендиктерибиз жок эмес. Өлкөбүздө кайсыл тармактарда кандай жаңылануулар, кандай жетишкендиктер болсо, алардын баары дал ушул илим менен тыгыз байланышта өнүгөрү белгилүү. Бирок бүгүнкү күндүн талабы дал ушул илим кенин казгандардын жаңыча көз караш менен талбай иштеп, жаратман ачылыштарды жасоосу болуп турат. Андыктан бул тармактарда үзүрлүү эмгектенгендерди да колдоого алуу менен жаңы ачылыштарга жетебиз деген үмүтүбүз бар.